Assalamu alaikum tuğanlar. Bana bizge bugün 4 dekabr kar düştü. Malda ap çıkıp adada жүрөбүз mına. Kalada. Madan aydap koylar ona jerde. Bizge bugün Kadamjaydan, Kızılbulak'tan Nurlan aka деген akabız konakka keldi buyursa. Mal ap ketem dep keliptir. Nurlan aka, Kırgızстанга жалпы салам. Ана. Жалпы салам Кыргызстанга. Кызылбулакка. Айныкса Кызылбулак, Кадамжай, Баткен, жалпы Кыргызстанга салам айтты. Бу киши буйрса мал алып барат экен Кыргызстанга. Кимге мал керек болсо билгендер, таныгандар алдын ала очередке туруп ишеничтүү адам эгерде пулуңар болсо пулуңарды чөнөтүп берсеңер бу киши сиздерден жакшы мал алып сиздерге алып барат буйрса. Азыр мына үйгө келип мына жерде чай ичип биз менен мына жерлерди көрүп, "О, Данияр" дейт. "Жакшы" дейт. "Жакшы жер экен" деди, мактады буйрса. Анан бал чөптү карасаңар деп көрсөтүп атат, мына чөптү. Чөптү көрүп таң калып Нурлан ака ошо. Достор, кимге Кыргызстандан, Баткенден Кадамжайга мал Халмион мал керек болсо, бу киши Кудай кааласа ишини баштады. Биринчи келиши малга. Бирок алды бар киши экен. Буюрса келечекте бул чоң иштерди кылат экен. Мен түшүнүгүм боюнча малга дагы жакшы түшүнөт экен. Мага да көп нерселерди түшүндүрүп айтып атат. Эми бир апта, балким 1,5 аптанын ичинде Кудай кааласа мал алып бу кишини жөнөтөбүз. Же мен дагы кошу барам. Кошулуп жарымта кылып мал алып барабыз. Мен эми өзүмдү мына оягая боогон, биягы боогон малдарды алып барам да. Жакшы эле малдар деп атат эми. Майли, неме болсо дагы малдарымды алып барсам, акам ошол жарым машинага жараша аманаты бар экен. Эгерде араңыздарда таныгандар болсо, келишим түрдө бу киши менен сүйлөшүп алып, канчага эмне кандай өзү менен алдын ала сүйлөшүп алсаңыздар болот. Нурлан ака, эме дейсиз ака? Туурабы? Мына ошо. Мына Николай деген досум бар мени. Кандайсыңар достор? Жакшыбы? Нурлан акага чалгыла. Ким таныган болсо. Саламатта болуңуздар.